Arawan rayonunun Gülbar ayılının elin taza su maselesi köp yıldan beri çeçilbey kelet. Kadamcay rayonunun dıykandarı azırkı uçurga çeyin jiyim terim menen alek bolşuda. Mına uşul jana başka malumattar menen geneniriyek tanıştıruusu üçün sözdü Ош studiyasına uzatabız. Avazbek, söz sizde. Rahmat, salamatsız ba. Ош облусун Arawan rayonunun Gülbar ayılında sayıs tarağından beri taza su yok. El Akbura daryasının suusun taşıp işçü. Emi aldağı solu beldin tüyşügü dağı da oğurlodu. Gülbarlıktar azır ar kaysı jerde kölçük suularda içi ugargasız. Jergülüktülörün su göy-göyün kabarçıbız Aktelek Gülcegit kızı görüp geldi. Ar kaysı jerde toptolup kalgan ılay gölçüktör Jaңы Жол айылынын тургундарынын жалгыз суу булагы. Бул суулардан адамдар гана эмес, мал жандыктар да ичет. Булганган суудан ичкен айылдыктар ар кандай жугуштуу ооруларга чалдыккан фактылар дагы жок эмес. Биз муну алып барып, кайнатып, эдиш жуйбуз, кер жуйбуз, жана башкаларды кылабыз. Жаңы жолдуктар мындан 20 жыл мурун таза суу деген көйгөй таптакыр жок болгонун айтышат. Минтип бир тамчы таза сууга зар болуп калабыз деп эч кимдин оюна келген эмес. Союз мезгилинде Жаңы Жол айылына жана ага катарлаш бир катар айылдарга таза суу суу резервуары аркылуу берилип турган. Союз бузулгандан бери мына жерде чалчыктан суу ичебиз. Сууз жазда пайнап болот, ылай болот. Жамгыр жааганда кадимкидей сүйүнүп, башка убакта сууга зар болуп келген айылдыктардын арыз муңу көп. Колунда барлар бир нече чакырым аралыктагы суу булактарынан ташып келишет. Ал эми калгандары жамгырды гана күтүп күндүн көзүн карашат. Ордучу да булем, ал шипурдар ар эмне менен болсо ичип отурат да бар бир. Эми ана көчөктөн өйдөн кусуга ичкен, мушук ичкен ким билет эми анда. Таза суу тартып келүүгө Жаңы Жолдун тургундары акча да чогултушкан, бирок топтолгон сумма көйгөйдү толук чечүүгө жетпейт, дейт айыл өкмөтүнүн башчысы. Бул боюнча премьер-министр Темир Аргенбаевичке дагы билдирдим эле, маселелердин сабышына да. Темир Аргенбаевич өз убадасын берди, эмдиги 16 жылга Керметов айыл өкмөтүндөгү таза сууну бюджетке киргизип аткарып берем деп. Мындай маселе башка айылдарда да бар. Arawan Akbura каналынын боюнда жайгашкан ондогон айылдар суусу жок отурушат. Суунун жоктугуна каналдагы оңдоп түзөө иштери себеп болууда. Жумуш дагы 2 айга созулат. Бул каналдын 1 чакырымдан ашык тилкеси эми бетондолот. Бул жер суу токтотуп иш кылыш боюнча биз август айында бүт айыл өкмөттөрү менен шаардын мэриядан акимдер менен макулдашканбыз. График түзгөнбүз. Өзү иште сентябрь октябрда планирдык эле. Вегетация бүтүп кетсин, ошо ноябрь декабрда кылып атабыз да. Өзү макулдашкан графигибиз бар. Каналдагы оңдоо иштери аяктамайынча эл таза суусуз отурууга аргасыз. Актиле Гүлжигит кызы, Ак Жолайбашев, Коомдук 1-канал, Ош облусу.